Аалым жана аалам. Кулагыма суук кабар жаңырды, зыркыратып жүрөк жүлүн тамырды. Жол көрсөтчү жоболоңдуу заманда жоготуппуз алп даанышман аалымды. Билем, ар жан өлүм даамын тататпы, бирок ыйлап көздөн мөлтүр жаш акты. Накыл сөзү чырак эле түндөгү, ким бизге айтат эми ошондой насаатты? Маңдайында жылдыз нуру жаркыган, таңдайынан таттуу сөздөр шаңшыган, казган кенин Аллах берген илимдин, ошон үчүн ай айбыкчуу баркынан. Ачуу дебей акыйкатты билдирчү, капалуунун жарпын жазып күлдүрчү, бул жалганда аз жашаарын билгендей, тынымы жок иштеп күндө түн жүрчү. Илим, акыл китеп эле жыйганы, бизге эле эмес, дүйнөдө көп сыйлары. Чын ыклас, чырак билим, чындык сөз, бузуктуктан буруп койгон кыйланы. Уркурадым, жүрөк сыздап эзиле, күн күл болуп, ай өчкөндөй сезиле. Элге келген балекеттин баардыгын мага бер деп тилеген бейим өзүнө. Күн тийсе да күңүрт тартып төгөрөк, кандайдыр бир капалыкка бөлөнөт. Аалым өтсө, аалам боорсуз калгансый, андай залкар кайраң качан төрөлөт? Арманын өрт, айтаар сөз көп дээриште, устатым ай, кеттиң салым кейишке. Ортодогу бир туугандык мамиле уланат деп үмүт кылам бейиште.